Анан Рамазанда күндүз оозун атайыл ап ачып алган адамдар болушу мүмкүн. Албетте ал күнө. Анан анын каффаратын бериш керек. Бир күндүн казасын берип каффаратын да берет да. Каффараты демек бир кул азат кылыш керек. Азыр кул азат кыла турган кул жок. Же 60 адамды тойдуруш керек. Же 60 күн орозо кармап бериш керек. Бир күнгө. Ороз айынын бир күнүн атайылап ачып койсо, анда орун ошондой кылып каффарат берет. Пайгамбарыбыздан атайылап баягы жебестен унутуп коюп жеген адамга ушундай хадис бар. Man akala aw shariba nasiyan wa huwa sa'imun. Ким ичсе, жесе, бирок орозо болчу. Унутуп коюп ичип жеп алган болсо дейт. Fa innama at'amahu Allah ta'ala wa saqahu. Демек Кудайым аны тойдуруп туруп, Кудайым ичириптир дейт. Пайгамбар ушундай деген, ушул хадиске карап, эси чыгып кетип, эсинен чыгып кетип, тамак жеп алган адамдын орозосу бузулбайт дейт. Мусулман бир туугандар, Кудайым буйруса мындан ары биздин сабактар, баяндар, жолугушуулар ушу Азхари KG медиа порталында болмокчу. Кезекке жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.